400 кете албай атасыз. Ар асты 800 аркасы 1000 кете атат мынакей. Чечмегисин бүт катышып атат. Биз жооп бере албайбыз дейт. Биз какалышыбыз керек. Мына азыр бир конституциянын киши келди да, Орусто тынчтык, Баткенде тынчтык, Нарында тынчтык, Көлдө тынчтык, жалаң таласта сүртөсүңөр дейт. Таласта үйүбүзгө кете албаса кайтабыз да, чөнтөгүбүздө 500 сом болсо, жолго 100 сом алса, 600 сом акча болсо, жолдон каршы тамак ичип алайык деп кете албайм мынакей. Үйүбүзгө кетип алып мынакей бүттүгүбүз турабыз. 100 сомдон актанабыз айланайын эй. Балдарыбызды окутабызбы, балдарыбыздын контрактын төлөйбүзбү, квартирасын төлөйбүзбү, эмне кылабыз биз? Сүйлөп жаткан жаран Бишкек шаарына келип, бирок Таласка кете албай жүргөн Гүлүмкан Кудайбергенова. Ал 3 күн мурун 500 сом жол акы төлөп Бишкек шаарына келген. Жол акынын кымбаттыгына байланыштуу Таласка кете албай жатканын ал төмөнкүчө айтып берди. Келатканда 500 сом менен келген. Мынакей азыр 800 1000 сом деп атат. Кааласаңар түшкүлө, кааласаңар калкыла деп атат. Эмне какабарып жатабыз? Бул сыяктуу нааразы болгон жарандар Ак жол автобекетинде ондоп саналат. Айтымдарында айдоочулар кырдаалдан пайдаланып, капчыгын калыңдатуунун амалында. Эл эгерде акча төлөбөсө, түшпөсө, кайрактан окуп көрүп жүрөт. Анан эми ушундай моментте жашынып башталарга 800 сом алардан. Чын башталарга турат да. Анан акырын эле карап турасыңар да. Шаар ичинде жок кишиби алып кетейин деп келген бизди кое бербейт кечинде айлып булар турмушкадан өтүп келе жатыр да буларды ушу менен эме болуп атмынге караганжети 800 деп кетти дейтэ 800 айтып туруп азыр кетет жашырып 800дон түшөбүз десекчи баарыбызсаласыңар 800дон десең таксилер дайын болот азыр мынергечи силер эл менен оокат коткондон кийин элди да ойлошот да мынде студенттер бар акчасы жок адамдар да бар мен кете албайтмын эмеден мен айылга э 2 саат болду ушул жерде жүргөн 600 кетпейбиз деп атыр такси жок деп шылтоо такси жок деп атыр эчтеке мазу миңге чыгарып атат өткөрбөй эрекшип азыр таксилер эрекшип атат бирөө миң деп тур демди кетип калды азыр элде келесиз эл түшпөй койсо болмок да чындыгында миңге эмнеге түшүп атыр миң сомго акчасы көптөр кетип атат 800 түшүп кетип калды эртең менен 800 мен 600 деле мейли кете берейик 600 деле мына эми ошону чечип бериш албай атат эми мисалы үчүн карда бизди көтөрүп өтпөйт да шоферлор туурабы ошо жол менен эле келишет отурган местобузда отурабыз сосын колубуздан тиги парижке келгенде эже жүрүңүз тамак иштеп бизге тамак алып бербейт шоферлор мына 10 киши кантип кетет эми мына кетиш керек болчу бүт спринтерлер кое бериш керек мына 10 бала түндө ушул жерге жатыптыр 10 курт качан бала мына 2 күндөн бери кете албай атабыз макка барабыз 2 күн мына 2 күн болуп жол бир эле моголоп атат машина жок да кете берели деп мына бир машина жок анан спринтер кое берсин азыр биз 800 жол болсо курган 800 болсо кетебиз деп азыр келишет азыр жок мен айтып турмайсыз мен дагы кетем спринтер ашып кетсе 350 сом 400 сом болот ой мейли 500 деле кыла берсин айланы спринтерди кое берсин ошол мына чоңдор эмне кылып атат ошону карап мына элди эме кылбайбы Казакстан болсо жабылды через Казахстан эле кетет элек автобус жок кое бербейт загран болсо да кетет элек загран жок айдычарт эле спринтер ошо чоңдорго айтабыз спринтерлер кое берсин азыр 10 спринтер келсе бул машинелерди эмнеге өздөрү контроль кылбайт дейби жол кирен бир эле бар мына көлдүктөр дайыма 400 сом же болбосо 500 сом ашып кетсе мисалы үчүн көлдө 80 сом болот да жайында көлдүн автобустары нормально ошо 400 сом менен барышат барып эс алып атабыз го 250 ушу биздин эле таластын шоферлору аябай көптү булар ызы чуу болгон жерге бир убакта өздөрүн тааныштыргысы келбеген 2 адам келип бизди камерага тартпоону талап кылды уруксат алдык катабыз мамлекет эч кандай болгондо эле бул жерде элдер уже элдер катып атат жолго кетип калып атат уруксат берсин келип алып мен жеке кызыкчылыгын тарткан жокмун байке менде өзүмдүн жумушум жок түшүнүп камера нормал байке төлөп бересиң камера камераны чапкан жок эле деп мен сага ушул үйүндө айтып атам үстүнө уруксат алгыла анан кийин тарта бергиле пожалуйста уруксат берсе анан ким чечет биздин сен начальник менен болсо кандай чечпейсиң анда сен эмне иш кылып атасың мен чече албайм ким чечет ким чечет өзүнчө орган бар жана ким чечет айтсам начальник какагайын чечет керек айт да сен эй анан эмнеге булар кетип атасың жок эми анан биз кака айт адресин анан биз ошол жака барайык мынакей эмне жибербей атасыңар силер мен сага башчыбол эмне жибербей атасыңар жок ким чечет мондай бусиктер жок бир бузу кетти го эмнеге кетти анан уруксат жок болуп калды мына бирөө кетти жаңы эле кетти биринчи күн жашап аткан жокпуз да бир эле качып атышат 600 жылдан бери жашап атабыз бул кыргызстанда кече эле жапты жол кече эле жапты кете албай атам эми биз какка барышыбыз керек силер автовокзалдан иштеп атасыңар айтып алып атасыңар какта машина мына азыр 800ден сал деле мынакей качып кетти булар тартып атканда эмне корккосуңар телевидениядан биз ага карабай жумушубузду улантып элдин көйгөйүн уктук андай
Мына 6 миллион кетти арызды чечерде кана чечерде. Мына 800 салып атат. Буларды көрдүңүз бе? Кашып кетип атат. Анда эмне такси 800 отурат? Такси биз көтөргөндө кашып көтөрө албай салат. Жалына жетеби, жетпейби таксилерге? Я. Жетпесе түшөр экен миллион. Колго келбесе. Таксини биз көтөргөн жок. Биз такси менен ишибиз жок. Алар частный, алар деген көтөрүлгөн курам эмес. Жөнгө салбайсыз. Ташка менен кетем деп отпайсызбы? Э, мен ташка менен кеткен болбойт. Аяктан уруксат бербей. Эшек менен козодо кетем азыр. Мен Таласка кетишимдер. Угатасыңбы сен? Түшүнүп атам. Кече 16 мартта Таласка кетчү өтмөктөн 9га чукул кичи автобус кайра Бишкекке келген. Салон толтура эл. Арттадагы 10 машина. Сосновка посттон Минтранс ГАИ транспортная инспекция элди өткөрбөй койду. Жамбыл менен кеткен кишилер болчу бул көбүнүн баары деге. Жамбылдан өтүп албай кайта вокзалга келиши, вокзалдан мына спринтер менен кетип баратып Сосновкадан өткөрбөй койду. Эмне үчүн элдин ушундай убара кылып эметесиңер? Урматтуу премьер-министр, бул жол транспорт инспекция менен тиги эмелерди качан бир жакшы көзөмөлгө эметесиңер? Мына элди көргүлөчү бир. Бир ушунун баарын эртең бир маселе кылып туруп түштөн бери турабыз. Азыркы учурда кичи автобустардын Таласка каттабаганына байланыштуу жеңил унаанын айдоочулары абалдан пайдаланып жол акыны көтөрүп жатышат. Бул тууралуу Ак жол автобекетинин кызматкери айтып берди. Эми азыр көйгөй биздин көйгөй Таластыкты ушул мисалы көлүн арындар таможня дегенди билбейт. Бир эле жолдор өтүп атат. А биздики мына азыр таможняда апрелдин 15-ине чейин бир айга жаап салды. Элдин баары каникулга таратып койду, каякта бир болбогон коронавирус деп таратып койду. Эч кандай неме жок, таможняда жаап салды. Бала чака менен отурат элдин баары. Таксилер болсо биздин бусиктерди кое берип атат. Мына кечээ күнү барган экен, канча бусикти 8-9 бусиктин баарын артка кайрып жиберип өтүштү. Өзү Таластын бир жолу болсо. Эми андан бөлөк жолубуз жок болсо, таможня ачык болсо ошол жак менен өтөрмөк эле. Болгону көйгөйсуна, ушул эми чоңдорго деле немегедир кайрыла тилеп ушуякты эртерээк ачып берсе монча эл бирде турбайт эле. Мына азыр бала чака менен немеге каникулга тарагандар бар, барып турат. Эч жак менен эле калбайт. Так бусиктин жогуна байланыштуу мына таксилер азыр 800 сом, 900 сом мисалы алат. Эми ар кимдин чөнтөгү ар кандай да. Мисалы менде болсо бирөөсүндө жок болуп калат. Замирбек Мырзакулов дагы жол акысынын көтөрүлүүсүн негизсиз деп эсептеген жүргүнчүлөрдүн катарында. Ал абал тууралуу буларды айтып берди. А менде ойлонуп анан кийин барып тетиги вокзалдын ичине жаттым да бир күн. А эртең менен келип дагы сурасам дагы деле ошол сумманы айтып атат да. 800-700 депчи. Андан ылдый жок да. Бизге 500 сом болсо биз жетмекпиз да ошо эмебизгечи Таласка. Бир топ убакыттан кийин жеңил унаа менен 600 сомдон жүргүнчүлөрдү алып кеткен унааны кезиктирдик. Бирок бул учурду жүргүнчүлөр камеранын арты менен уюштурулган оюн экенин камерадан сырт айтып беришти. Камера алыстап кеткенден кийин кырдаал кайрадан мурдагыдай болуп калат деп билдиришти алар. Канчадан кетип атасыз? Сура элден сурагыла. Саламатсызбы апа? Канчадан кетип атасыз Таласка? А, мен сураган жокмун. Патронга. Сурабай эле кетип атасызбы? Оо, азыр келсин шофер. Божомолуңуз менен канча деп айтасыз? Божомол менен 350 менен алып кетсе деп ойлоп атам, билбейм ала албай. 350? Сизчи канчага отурдуңуз? Айтпаңыз, айтпаңыз. 600-дөн эле салып атат биздин прокурор. 600-дөн эле. Анын момент ушул башта салып атат. Акта 1000 сомдон чыгып, акта элдер. Жана кете албаган элдердин баары ошол 1000 сомду чыгарып паникке жөнүнө чыгарып атат да. Жана бир Кудай өзү сактасын, бизге эчтеке келбей эле койсун. Кооз чабылгандан бери ушундай нерселер болуп атат. Покровка 600-дөн Талас 600-дөн салат ошондо баасында эле кетип атат таксилердин баары мына. Эл көп. Аларды спринтерлер өсүп жатыр. Алар 25-чи майда таксилер барып келип кетип атат. Жактан Кусай келип атат, келгенден баа көтөрүлгөн жок, 600 менен кетип атат. Анан берден кете албагандар актасы 500 сомдон келип атат, 1000 сомду турат, 1000 сом. 1000 сомдон кеткен кишини айткылачы мен айтайын. Ошого айтайын. Ким кетти? Эч ким салып кетип айта албайт. Жок, эч анта айтпайбыз, көрбөгөндөн кийин. Көрдүк биз. Кетти. Ким деген киши кетти? Номерин билесизби? Номерин билбейм. Бизге 800 кетип атат.
Ал эми бул маселелер боюнча Ак жол автобекетинин жетекчилиги кабардар. Алар кырдаалды көзөмөлдөөгө аракет жүргүзүп жатышат. Бирок негизги чечим өкмөттө. Бул тууралуу автобекеттин директору Султанбек Садырбаев буларды айтып берди. Айтымында баанын көтөрүлүүсүн эч кимге баш ийбеген айдоочулар жасап жатат. Ал эми автобекет көзөмөлдүн негизинде гана иш алып барат деген ал буларга токтолду. Биринчи көчөкү биринчи күндөн баштап ошондой болду. Ага чейин жанагы заграничный паспорт менен өткөрүп аткан. Азыр болсо границаны Казакстан жапкандан кийин биринчи күндөн баштап ошо токтоду. Көчө эртеңки саат 8:00 башталды. Анан канча убакытка чейин биз биле албай эткенбиз. Биз азыр ошол агентствого кайрылдык. Ушул боюнча маселе чечүү боюнча анан пока качан бул маселе чечилетинин да биле албай эткенбиз. Биз көтөрүмгө да укугубуз жок. Кандай тариф болсо ошону менен кетирет. Ал бул сырт жакта жанагы нелегальный деп коет эми баягы эч кимге баш ийбеген ташуучулар ошолор кылып атат. Анан экинчи жагы минивен таксилер. Ал эч кимге баш ийбейт. Ал өздөрүн өздөрү билет. Контроль жок аларда. Ошолор ошо каалагандай коюп атышат. Транспортуга да кайрылдык. Анан ал жактан эч ким жоопкерчилик алып кетире албайт. Бул мамиле эме өкмөттөн чечиле турган маселе. Биздин порталга буга чейин кырдаалдан пайдаланып жол акысын көтөргөн айдоочулар тууралуу билдирүүлөр келип түшкөн. Бишкек Ошко каттаган жеңил унаалар 2000 сомдон каттап жатат деп кайрылган окурмандар дагы болгон. Биз мындан улам Ошко каттаган Дордой Моторс автобекетине сапар алдык. Ал жерге барып жашыруун камера менен кардар катары айдоочулар менен сүйлөшүп комментарий алдык. Айдоочудан жашыруун камера менен бааны сураганыбызда 5 орундуу жеңил унаанын баасы 1800 сом, ал эми 7 орундуу жеңил унаанын баасы 1500 сом экенин айтышты. Ошондо сиз 1,5 жеңил унаалар 2 дене? 2 дене. 1800. Аталган маселе боюнча транспорт жана жолдор министрлигине кайрылганыбызда мекеме маселеге төмөнкүдөй комментарий берди. Бул Бишкек Талас каттамы боюнча негизи байма-бай каттоочу автобусту каттам деп коет. Регулярный автобустун сообщениялары деп. Булар негизи Бишкектен Казакстан аркылуу, Жамбыл областы аркылуу анан Таласка кирүү менен катталат. Анан экинчи жолу биздин өзүбүздүн Кыргызстан Кыргыз Республикасынын территориясы аркылуу Бишкек Ош жолу аркылуу Талас областына каттайт да. Но бир нерсе бар, бир өзгөчөлүгү бар, ошол тиги Бишкек Ош жолу менен каттоодо атайын Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2005-жылкы 29-июлдагы 334 атайын токтому бар, буйругу бар, распоряжениеси бар. Ошонун негизинде Бишкек Ош жолунда только жанагы автобустар полноприводный деп коет да, толук төрт дөңгөлөгү тең иштей турган полноприводный автобустар менен каттоо аныкталган. Круглогодичный жыл мезгилин баардык мезгилинде жүрүш үчүн ушундай автобустар керек да. Ал эми жанагы убактылуу сезонный деп коет автобустук каттамдар, алар 15 октябрга чейин гана жанагындай кадимки жөнөкөй обыкновенный автобустар менен каттаганга мүмкүнчүлүк бар да. Мунун баары эмне үчүн мындай шарттар түзүлгөн? Себеби өзүңүздөр жакшы билесиңер, значит Бишкек Талас маршруту боюнча жол өтө кооптуу жол болуп эсептелет. Бишкек Ош жолунда төө ашуу өтмөк аркылуу жүрүш керек. Андайын өтмөк деп ошо бул жолдун жол шартынын коопсуздугуна байланыштуу ушундай шарттар гана багытталган да. Ошондуктан азыркы мезгилде ушул өкмөттүн распоряжениясы негизинде 15 майдан баштап регулярдык автобустук каттамдар обыкновенный автобустар менен микроавтобустар, кичи автобустар менен жүрүүгө уруксат берилген да. Ага чейин уруксат жок. Азыркы мезгилде жанагындай автобустук каттамдардын өтмөк аркылуу төө ашуу аркылуу жүрүүгө болбогондуктан 15 майга чейин. Бул андан тышкары тиги Казакстандын чек арасын жабылгандыгына байланыштуу жүргүнчүлөр только минивендер менен жеңил таксилер менен каттоого гана аргасыз болуп атат да. Ушул кырдаалдан байланыштуу жеңил таксилердин айдоочулары жүргүнчүлөр ташууда ошол Бишкек Талас багытында баалардын кескин түрдө көтөрүп жибергендиги маалымат болуп атат. Буга байланыштуу белгилеп кете турган нерсе жеңил таксилер менен жүргүнчүлөр ташууда баалардын баалар мамлекеттик органдар аркылуу
тез келбейт. Анткени бул мыйзамдар аркылуу только жүргүнчү менен айдоочунун ортосунда келишимдик баа менен деп көрсөтүлгөн мыйзам аркылуу. Ошого байланыштуу бул мындай атайын чектөөлөр каралган эмес. Ал эми кыргыз өлкөсүнүн өкмөтүнө караштуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматы жол акысы айдоочу менен жүргүнчүнүн ортосундагы келишим аркылуу гана ишке ашырыла турганын билдирди. Алар жүргүнчү тараптан баага канааттанбай Финполго арыз жазышса, ошондо гана бул маселени кароого укугу алышат. Ал эми өкмөт менен бул маселе боюнча байланыша алган жокпуз. Жол министрлиги дагы аталган маселе боюнча өкмөт менен сүйлөшүү жүргүзүп жатышканын билдирди. Жүргүнчүлөр өкмөттөн бааны көзөмөлгө алууну жана кичи автобустарды каттатып берүүнү талап кылышууда. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.